Салам, достор! Көрүп аткан китайский тракторлор. Эң чоң трактор сата турган жерде туруп, ушул видеолорду тартып атабыз. Көргөнүңөрдөй, бул жерде турганы так заводдон чыгып, сатылбай туруп калган жаңы тракторлор. Бул болсо Vito 604 мини тракторлор, такыр жаңы. Бул болсо мына 2023, экинчи ай. Мынакей, бул жерде тургандары ошо 2021, 22, 23түн тракторлору болгон, иштетилбеген, таза заводский, ноль пробег тракторлор, заводдон чыгып, сатылбай туруп калган тракторлор, туугандар. Зомолион, Ловол, Лояң, Лояң. Андан башка тиги мындай тракторлор дагы бар. Мына Сутай, мына Шиндоңфаң, мыналар деле жаңы тракторлор, туугандар. Мынакей, матур, көрүнүшү деле жаңы болгону, ошо заводдон чыгып, сатылбай туруп калган тракторлор, туугандар. Мобу 2018, бешинчи айында трактор экен, болгону иштетилбеген, заводдон чыгып, сатылбай туруп калган тракторлор, туугандар. Булардын ценалары арзан. Ушул жерде турушу 5000 доллардан тартып 8000 долларга чейин. Ал эми Кыргызстанга түшүшү канча десеңер, мен бири биринен эсептеп бере албайм. Негизи бул жерде тургандардын модели көп, түрлөрү көп. Ала турган туугандар болсоңор, бизге мына модели керек деп ачыгын айтсаңар, биз ошол моделдин Кыргызстанга түшүш расчету канча, растаможкасы канча, такыр билип беребиз. Ошого карата анан ала тургандар болсоңор, заказ атыңарды берсеңер болот, туугандар. Салам, туугандар! Көрүп аткан китайский трактор Чоңфа 1204, электрондук аппарат, чоң муз чыккан. Бул ичи орундуктары жумшак орундук чыккан трактор болсо 2021, алтынчы айдын трактору, түндүгү бар. Ала турган туугандар болуп калса, печкасы менен контейнер, тиги чарык желдегич, баардыгын көрсөтүп таштарынан толук комплект койдуруп берем. Арты күн көрөлү деген туугандар, мына арты соко, фреза, чатма, саймандары такыр толук. Мынакей, май менен басат экен. Эки цилиндри бар, цилиндр аркылуу май менен басат. Арты дөңгөлөктүн размери болсо 16да 9да 34. Армавурдун дөңгөлөгү, мына, армавур деп турат. Алды размер 11де 2 28. Кузов таштары дагы бар, мына, туугандар. Если кимде кимге ушул трактор жагып атса, алсак болот эле деген туугандар болсоңор, тикелей мен менен байланыш кылсаңар болот. Ал эми бул Кыргызстанга түшүшү канча десеңер, 24 000 доллар менен түшөт, туугандар. Растаможкасы менен 26 000 долларга бүтүп чыгат. Саламатсыңар, туугандар! Көрүп атканыңар Юто 704 трактор, только заводский, жаңы трактор, 2024түкү. Мына, 2024, тогузунчу ай. Ала тургандар болсо, печкасы, контейнер, чарык желдегич, алды арты көргө боло турган камера, баардыгын койдуруп беребиз. Бул мотор күчү, мотор көрүнүшү мынакей. Бул жерде кыгыржыңдары бар. 2024, тогузунчу ай. Мына трактордо неме бар, турбина, мына, турбинасы бар. 704, туугандар, күчтүү модели. Ютонун көптөгөн 704төрүндө мындай турбинасы менен чыкпайт. Бул болсо турбинасы бар. Ала тургандар болсоңор, мына, дөңгөлөктөрүн армавурдун кең дөңгөлөктөрүнө койдуруп, алмаштырып беребиз. Андан башка тиги кузов таштарын койдуруп беребиз, туугандар. Кузов таштарын дагы такыр койдуруп беребиз. Бул арты көрүнүшү. Бул жерде бир цилиндр бар, цилиндр менен басат, туугандар. Салам, достор! Көрүп атканыңар Юто LX 1204. Алды арты такыр чоң муз чыккан мотор, коробкасы таза. Трактор 2018, 9-айынын трактору. 650 саат иштеген. Артын көрө турган, туугандар, арты эки цилиндрлик, эки цилиндр менен басат, туугандар. Муну жерде дагы бир цилиндр бар. Мына. Такыр цилиндр менен басат, туугандар. Эгер ушул тракторду алабыз деген туугандар болсоңор, байланыш кылгыла. Чарык желдегич, печка, контейнер, грузик, такыр койдуруп берем. Соко же ферзадан экөөнүн бирөөнү тандайсыңар, туугандар. Бирөө береке, белекке басат, белекке, а. Ана. Кыргызстанга түшүшү канча деген, туугандар, 19 миң доллар менен түшөт. 19 миң доллар менен түшөт. Растаможкасы сыртында. Мына, туугандар, көрүп атканыңар ферза. Тиштери мына, тиштери ушуга окшош, калын чыккан. Өзүңөрдүн талабыңар боюнча, трактордун күч, ат күчү боюнча айтсаңар, ошого карата жасатып беребиз. Же болбосо ушундай сак жасалып бүткөн ферзаларды алабыз десеңер дагы, салдырып бере беребиз. Андан башка бизден трактор алган туугандарга белек. Мына ушул ферзалар белекке басат, туугандар, белекке. Анда трактор ала турган туугандар болсоңор, тикелей биз менен байланыш кылгыла. Бир трактор алсаңар, бир ферза же бир соко, экөөнүн бирөөнү тандайсыңар, белек. Белек, туугандар, белек. Салам, достор. Көрүп атканыңар Ловол 804, трактор 2022, 9 айынын трактору. Мотор коробкасы таза, ачылган эмес. Иштелген саатта 340 саат иштеген. 340 саат иштеген. Чарыктарын кең чарык алмаштырганга мүмкүнчүлүк бар. Артын көрөлү дегенде, туугандар, мына артта эки цилиндр менен чыккан артта. Эки цилиндрлүү. Аркасына соко, ферза чата турган комплекттер таяр, такыр бар. Алаттаган туугандар болуп калсаңар, грузик таштарын такыр койдуруп беребиз. Чарыкты кең чарык алмаштыргыч берсек болот. Орундугу жумшак орундук чыккан, туугандар. Ана. Эгер ала тургандар болсо, ичине печка, контейнерлерин койдуруп берем, туугандар. Мынакей. Трактор ушундай көрүп аткандай таза. Ана. Если кимде кимге жагып аткан болсо, тез тезден байланыш кылыңыздар, туугандар. Салам, достор. Көрүп атканыңар Юто 1204 трактор, жаңы, 2024, 2-айдын 27си чыккан трактор. Трактор только жаңы заводдон чыгып, сатылбай калган. Ичи көрүнүшү жумшак орундук чыккан. Түндүгү бар. Ала тургандар болсоңор, печка, контейнерлерин койдуруп беребиз, туугандар. Анакей. Бул арты көрүнүшү, туугандар. Арты дагы мына эки цилиндрлүү чыккан, цилиндр менен басат, туугандар. Чатма саймандар такыр толук. Ала тургандар болсо, грузик таштарын такыр койдуруп беребиз, туугандар, мына. Бул жерде тек гана эки жүрүштүк бар. Кыргызстанга түшүшү 21 миң доллар, растаможкасы сыртында. Эгерде кимде ким ала турган болсо, кызыгып атса, байланыш кылыңыздар, туугандар.